Менин жылан менен ойногон жылдарым жөнүндө ырлар. Кичине кезим, 4-5 жаш бала кезимде, кампатам болчу, турчу эле ундар четинде. Курсагың ачса, бул сүттөн жутуп алгын деп, муздак сүт куюп калтырчу элек ичине. Кара чаар жылан көздөрүн менден албастан олтура берчү ун салган каптын бетинде. Денесин ороп, көтөрүп башын алчу эле. Көздөрү сүйлөп, жалыныч салып барчу эле. Мээрими ташып, ирмелбей барса көздөрү, кара чаар жылан жакыным болуп калчу эле. Жанаша болуп кеседен бирге сүт ичип, оролуп дене, жөлөнүп башы барчу эле. Кечинде кетип, эртеси келчүм кайрадан. Жанымда жылан болгондон такыр танбагам. Кыймылга келбей чоң жылан сүйкüm караса, жан дүйнөм балкып, өзүмдү эркин карманам. Мынчалык жакын жан курбу менде болбогон, айланам толкуп жашаса адам сандаган. Жыландай ошо сыйлаган бизде барбы адам? Кечинде энем айланып барчу кагылып, мен дагы аны турчумун абдан сагынып. Керемет эле, керемет эле ал күндөр, күндүзү жылан, кечинде энем барчылык. Берилип жылаан жанымдан чыкпай жүргөнү, жылаандар дайым адамга барат багынып. Энеме такыр айтпаган окшойм жылаанды. Магдырап дүйнөм турганын бирөө туярбы? Чалкыган дүйнөм жомокто жүргөн керемет мезгилге андай кезикпейт окшойм сыягы. Ажайып сүйкүм таттуулук кетпей таңдайдан, достугун жылаан айтууга келди убагы. Өмүрбүбү Бигелиева, Нүсүп миңбашы ыр менен жазылган романдан үзүндү.